Бул баш далайды көргөн башта, далайды көргөн башта, эй, согушка барган башта бу деген, эй, эмне кылат? Эми ишенбей атышат, ишенбей карап атасыңар, согушка ушуда бармак беле деп. Ушинтип күйгүзөсүңөр, эй. Эй, мен согушка барбасам, силер ушул жерде отурат белеңер, ыя? Эй, мен согушка барган үчүн отурасыңар ушул жерде, ырысыңар бар экен. Мен согушка барбасам, жүрмөксүңөр эмгичекти. Кантип десе, айла жок деп. Качан бармак элем согушка? 41-жылы баргам, согушчу азамат баргам. Анда да жөн барган эмесмин, тиги стакам өзү чакыргандан баргам. Стака ким болмок эле? Сталин. Биз тең түштөр стаке деп коебуз да. Жөн өзү чакыргандан баргам. Жагы карачы, Күкө, келбесең болбой калды, олардын кылып атканын карачы дегенден бардым мен. Каяка бармак элем? Сталинградка барам да, Сталин чакырып атканда. Анан келе содой болуп Ленинградка кетип калмак белем. Сталинградка бардым 41-жылы. Аны айтсам, жанагы Жамбыл деген келесо досум бар, мынтет: «Күкө, — дейт, — сенин ушу жиниң жаман эле, ачууң жаман эле. Барганда эле татыратып эле немистерди кыра баштадыңбы же тандап тандап бирден атып аттыңбы?» — дейт. Көрдүм эле, тандап тандап бирден аткандай немистер эмне, короодогу кой беле, улам семисинен аткандай. Эй, кырмакты берсең, кырылып кала жаздадык, чын дыргаяктап качып жөнөдүк. Артка качасың, анан астыга да киши качмак беле, каяка деп коет. Өзгөчө мен качып бараткан экенмин атабын көрүп. Эй, 2 жума жол, поезд менен барган жолду 2 күндө басып өттүк го, чиркин. Өзгөчө мен алдыда баратам да, таң көрүп, паникер жаным. Бир маалда көзүмдү ачып карасам эле, Кара Балтага келип калыптырбыз. Кайра тартпадымбы, кыра баштадым. Эй, кырмакты көрсөң, эмне ичип, эмне жегенибизди, эмне койгонубузду билбей калдык да, баш аягыбыз таппай калбады. Мен жолдон келатып, бир жолу алма жеп атам, жеп атсам эле көзүмөн жашым токтобойт. Кудай урду деп коем, ачсам да токтобойт. Көзүмдү чукуп кое жаздадым: «Кашай кылдың, кашай кылдың, дагы эмне жамандыкты баштаган атасың?» — деп. Үйдөгүлөрүм аман эсен болсо экен деп коем. Андан да көрсө, пияз жеп атыптырмын да. Каякта калма, корккондо киши байкабай калат экен да. Анан айтсам, тиги Абдылда келесип айтат: «Эмне, нарынга алма өспөсө жей бердиң да», — деп жаман атам. Анан токтогулдун тоолугунда эле тоголонуп бышып аткансың. Дагы жакшы, мен убагында байкап калдым. Болбосо токтогулдуктар согуш бүткүчө эле пияз жеп жүрүштү, көздөрүнүн жашын көлдө түшүп эле. Эй, согушка барганда эмне кылдың дебейсиңерби? Согушка барганда жыргал эле меники болду да. Стакем өзү чакырып атса, мага эмне? Эй, жалгыз кара башыма целый самолетту айдатып алам десең, ата эркемин. Майды каалашымча петролеумдардан куюп алам, атаң баары. Жаныма эки бала салып алгам кошо. Карта ойногонго эрикпейин, зерикпейин деп. Эми картаны да шумдук ойнойм го, чиркин. Ой, экөөнө кол кап сатып берип койгом. Баягы көп утулуп атып, кайра кайра таратып атып, колдору жоорубасын депчи. Эртеден кечке самолетту апапак булуттардын үстүнө коюп коюп, атаң бери, кечке карта чабышабыз, атаң бери. Бир күнү карта ойноп атканбыз, мен тузга жетип калдым белем же корольго жетип калдым белем, алар алтыдан чыга элек болчу. Негизи мен алтыдан чыгарбай утам да, ушундай бир эмем бар да, атаң бери. Анан: «Күкө, Күкө, силердин айыл...» 200дөн OTV телеканалы 60 күнгө акысыз. Акция жаңы О абоненттер үчүн гана. Переходи на О плюс OTV тарифтеринин линейкасына кошулабыз. *750*3* буйрутмасын теребиз да, 200дөн ашуун каналды акысыз көрөбүз. Спорт, балдардын каналы, жаңылыктар, фильмдер, сериалдар дароо үч түзүлүштө. Интернет, чалуулар, социалдык тармактар, мессенджерлер баары бир тарифте. Переходи на О плюс OTV. Сага керектүүлөрдүн баары. Үстүнө келип калдык деди. «Койчу», — десем, ана ак калпакчаң кичинекей баланы көрсөтөт. «Тигине», — деп, жерде кичинекей көрүнүп калат экен да деди. Биздин айылда бир бала эки колун чөнтөгүнө салып алып, ары басып кетип калды. Баягы мен чоң энем бар болду экен, мени баккан деп карап атпайм. Карасам, кибирейип эшиктин алдында ийирип отурат. Ии, байкуш, өлбө, өлбө, келем деп өтүп кетпедимби. Ушу бир түшүп учурашканга убакыт жок да. Азыр тиякта кан кайнап атса, мен түшүп отуруп алсам жакшы болот. Нан таштап коем деп көнүп алган жарым, бомба таштап алып, айылды кырып эле таштабадымбы? Жок, жарылган жок. Мен шамдагай элем да, таң шамдагай жаным эңип түшүп бараткан бомбаны эңип илип ала коюп, Германияга ыргытып ийбедимби. Таңы жанга күч келген үйдөн Германияга ыргыттым го, чиркин. Андайын билгенде үйдө эле отура берсем болмок экен, барбай эле алып келгиле бомбаңарды деп улам ыргытып берип коюп эле. Таңгары, согушка бардыңыз, эмне үчүн элге тийген ок сизге тийген жок деп атышпайбы? Андан дагы бирөөнүн, чын эле согуш жаман болду, бирөөнүн колуна тийди, колунан ажырап келди, бирөө бутунан ажырап келди, бирөө көзүнөн ажырап келди, бирөө мурдунан ажырап. Кээ бир кишинин ажыраган жерин айткандан да уяласың да. Эми окко эле жок экен да, уят жок экен да, ок тие берет экен да калган жеринечи. Анан сен үчүн өлбөй келдиң деген да сөз болобу? Жамбыл ушинтет да, мен ойлоноюн, эмнеге өлбөй өлмөк элем, эми ок тийбесе, ажалым жок болсо келдим да десем, жок, эмне үчүн деп эле ошентип атам. Кудай урбу деп, мен эмне келе салып элем, элдин баарын өлтүргөндөн кийин өзүм десем деп атса өлүп калган. Эй, андан көрө мындай сурабайт беле десең, мындай силер деле сурабайсыңар мындай: эмне үчүн ошончо жайнаган октун сизге тийбеген себеби, секрети эмнеде дебейсиңерби? Анча октун мага тийбеген себеби, мен айтып атам го, шамдагай элем да, ушундай шамдагай элем да, ушундай буйтачы элем октордончу, келаткан октордон ушундай. Мен элчилеп окопко деле жатчу эмесмин, жүрчүмүн ушу окоптун кырында эле, ары бери басып эле, ызырынып эле, на, стреляй, гад деп эле. Байкуш немистер татыратып атат, мен турам келаткан окторго көз салып, ошо кайсынысы биринчи келет деп. Анан сактыкка кордук жок деп, бир 2-3 метр калганда жакшылап карап коем, каягыма тийген атат депчи. Анан эгер башыма тийген атса деп коем, өтүп кетет. Бутума тийген атса деп коем, курсакка тийген атса деп коем, бияка тийген атса деп коем. Ушинтип атып октордун көбүн мен түгөтпөдүмбү. Аягында караман чатпай да калышпадыбы, бесполезно дешип, октун балекетин алсын деп коюшат дейт атам, өздөрү ата албай жатышып. Согуш кыйын болду. Эй, беш этаж зданияны эле 5 ай талашып согуштук го, чиркин. Ушундай здание, евроремонт ушундай. Ардактуу достор, кичине убактыңыздарды алабыз. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Белек ТВ YouTube каналы сиздер үчүн сонун белек тартуулоодо. Биз экинчи турду старт бергенбиз. Буюрса, экинчи турда сонун автоунаалар, алты автоунаа, акчалай сыйлыктар, эң башкысы миллион сом утуп алсаңыздар болот. Видеонун астындагы описаниядан же болбосо комментарийден толук маалыматты биздин ссылкалар аркылуу алсаңыздар болот. Чоң рахмат. Бир күнү немистер үстүндө, биз астында, бир күнү алар астында, биз үстүндө деп. Ушундай эле, сен экөөбүз эле көзмө көз эле атышып аттык. Кыштыр жайдыр, колдон автомат түшпөйт, татыратып да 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 ушундай атышабыз. Кечинде ошол атышып аткан жерге эле жатып алабыз, томурайып томурайып эле, каяктагы төшөк. Кыштын күнү дагы кыран чилдеде ошол жерге жатабыз. Мен кышында үшүгөндө немистердин койнуна кирип барып эле жатып алчумун. Чын, өлөсүң анан. Алар дагы ушундай жалакай болушат экен, охи деп эле келип эле атасынан калган эле экөөбүз кучакташып жатып алабыз. Эртең менен ойгонгондо көз тушалай калып эле кайра эле атыша баштайбыз. Аны айтсам, Абдылда келесе айтат, ошо койнуңда жатканда эле штык нож менен бышып бышып эле өлтүрүп салып айтып элең. Келесе ата, аны өлтүрүп алып, анан өлүктү кучактап жатамбы? Аны өлтүрмөк турсун, ачынып калса жаап коюп атса биякта. Согуштан немистер утулган себеби өздөрүнөн кетип калды. Өздөрүнөн кетип калды. Биз деген немис эли убакытка такпыз. Ар нерсенин орду болот, учуру болот деп келесе алар. Саат 8де кишидей болуп чабылды башташат да, саат 12де обед деп жатып алышат. Кырып салабыз, та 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 деп өздөрүн кырып, обедтерин ичип алабыз. Алтынчы дем алыш күнү выходной деп жатып алып атпайбы? Кол менен кырбадык былтым эле, мынтип эле оккоротпой эле, мындай думуктуруп эле, чогултуп чогултуп эле, тирүүлөй эле, аңга алып барып эле көм аттык. Тур деп эле жетелеп барып эле, тур, эшикке чыгып келип жат деп эле, жетелеп барып эле көм. Согуштун аягында 5000 немис менен жалгыз өзүм калдым го, чиркин. 5000 немис, жалгыз өзүм. СССР боюнча кетирбейдим, үйгө бара бергиле. Ушинтип чочултатып койдум баарын. Кетирбейдим, катын балаңарды сагындыңар, бар, кеткиле деп. Бир казак досум: «Мен да калам», — дейт. Тим эле ченебеген баатыр эле, бирок мынтип эле: «Мен да калам, көкө, мен да калам», — дейт. «Кой, кой, кой, — дедим, — сен октон көп буйтай алчу эмес элең, бөөдө өлүм болосуң. Андан көрө шешеңдин маңдайына барып, эл журтка 9-майды Жеңиш күнү деп жарыялап, парадка даярдана бергиле. Мен буларды кыра коюп, аркаңардан барып калам», — дедим да. Ошондо баягы казагым өз айткандай жылаган боюнча кетти го, чиркин. «Эн айналайын Күкөбай ата көр», — деп кетти. Ошондо Күкөңдүн атканын көрүп алып, ушундай атам да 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 да, ары бери басып жүргөндөрүн да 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 да, күндүр түндүр атам атам, баласына карабай, баласын кошо да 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 да, астыңкы рядка келгендерди бүт атып да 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 да, күндүр түндүр атам атаң, түн ичинде дагы ширеңке чагып алып да ушундай атаң. Уктап атканда дагы баскан боюнча уктап калам, тиякта окко урунуп өлүп атышат. Мылтыгым кыпкызыл болуп эрип баратканда, карга пыш пыш деп басып, муздатып алып атам. Кар жок жерде уялбай эле ары карай калып эле, жерге кое калып муздатып атып атпадымбы. Эми уялып отурсаң, ал жерден уялган боюнча өлүп каласың да. Уялганың немистер билип коймок болуп атып салат. Монтип өлүп калсаң жакшы уялып. Айтчай, менин мынтыгым эрип кетпедиби, момундай болуп калбады, момундай болуп калбады, мындай болуп калбады. Кар жок же пиво ичпесем, же наша пиво келбесе же жок. Кайра жакшы экен, окоптон чыгып отуруп эле, отуруп алып, бурустардан жакшы да. Сүйгөнүмдү бир сыйра эстеп бүткүчө көбүн кырып салыптырмын. Ошентип 2000и калды. Жеткен закилери, чүмчүктөрү калыптыр. Окоптон чыкпай кой. Аткан жокмун. Атканда эмне, огуң мынтип барып мынтип тиймек беле. Айлам кеткенде тете тигил асманга атпадымбы? Ээн эле асманга аткылап аттым. Эмнеге дебейсиң? Баягы түшүнсөңөр, ок кетет да, э? Кетти. Анан ошо боюнча кетип калмак беле. Кайра келип төбөсүнөн тийип атпайбы. Байкап атасың. Эгер жакын болсо тикерээк атам, алысыраак болсо жантыгыраак атам. Бүт эле тийип атты батыр баары эле. Бирок өлбөйт экен. Ок күчүн жоготуп коет экен. Өлбөй эле ахи, ахи, ой деп эле. Анан кой дедим, ай, буларды окуйлатып отурамбы? Күндү карасам да аз калыптыр 9-майга, калп болбойн кой, эртерээк кырып жолго түшөйүн дедим дагы, эмне кылсам дедим дагы. Баягы кышында чогуу жатып жүргөндө көбүнүн атын жаттап калгам да, билем да. Аларды эстедим, мынтыкты түстөдүм, ташка коюп алып чоң таш менен. Анан «Ганс» десем, «Я, я» дейт, «Мия» деп таза катып коет. «Генрих» десем, «А» дейт, «Ма» деп анан атып коет. Оңдоп мен дейт, тең деп атып коем. Баягы проверка болуп атат окшойт деди окшойт. Аңгыча жерди карасам, бир кагаз жатат. Кудай жалгап карасам, немистердин списогу. Жарыкка карап коюп алып, аткылай бердим. Паланча дадаң, түкүнчө дадаң, бастанча дадаң. Ушинтип кээ бирөөнү атайын десем, ото албай калат. Чыкы, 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 чыкы деп, отура турчу, анан атайын деп коем. Ушинтип атып, аягында Гитлер менен Гиммлер калып калды. Гитлер десем да чыкпайт, Гиммлер десем да чыкпайт. Кайра чыкпаган аскерге менин амалымды үйрөнүп алышып, кайра уялбай «Командор» деп коюшат. Айлан кеткенде күлөт экен. Жалгыз отуруп алып күлгөн жаман экен окопто, жинди немедей болуп. Күмөндөр жок, сууга кеткен десем, каяка дейт. Сайга десем, Гиммлер сайды көздөй чуркап баратканда, да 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 да, сайга жыктым. Анан сүйрөп салдым, экологияны бузбасын деп. Анан Гитлериң сайрады го, чиркин, 3 күн сайрады. Күн түнү ойгонуп атсам деле «Командор» деп атат байкуш. Түн ичинде уктанып ойгонуп кетсем деле «Командор» деп эле атат. Кудай күнү жетип, 3 күндөн кийин кадимкидей без акцент «Күмөндөр» деп калыптыр. Эртең менен турсам эле «Күмөндөр» дейт. «Күмөндөр чакырган ким эй?» десем эле, «Хайль мен» деп чыгарып аттым. Ошо ойдон кетейин десем, чөптүн башы кыймылдайт. «Кантип?» десем, «Күмөндөр байке, не стреляй, Күмөндөр байке, не стреляй» дейт байкуш. Стрелец байкуш экен. Бас, жүрө кеттик деп, кийимимди берип, бир сыйра ме, башканы кийин, ал да кебетең менен биздин келе олар сени атып салышат деп, кийим кечемди көтөртүп алып, астыга салып алып, анан тигини койдум, баары каттап кетти силер менен. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген жана эл артисти Күмөндөр Абылов, кол чабуулар. Сахна падышасы Күмөндөр Абылов, кол чабуулар.